Prezident Sadir Japarov jana UKMK to'rag'asi Qamchibek Tashiyev. Bundan ari Qirg'izistonda yer mafiyasi bo'lboy, ular qamalat deb aytishgan. Biroq жер түгөнүп көчөнү сатып жиберген мамлекеттик кызматкерлер. Мындай окуя Карасуу районунун жаңы турмуш айылында болуп жатат. Кадастр мамлекеттик ишканасынын эки адиси жалпы пайдалануудагы жолду жеке менчикке өткөрүп жиберишкен. Ал эми менчикке өткөрүп алган адам учурда жолду дубал менен тосуп жатат. Муну жол. Маанияктан жолдон келип атабыз мына. Чоң жолдон келип атабыз. Мына жолдун ортосуна мына дарозаны коюп койгонуна. Münir ayaktan bu yaka Münir'de beton koyup durup özlük kılıp menç kılıp algan dokument jasap koygan narakta koşnalar var o nekta Münir jolun ortosun dele Münir'de darazanı kurup durup elip koygan тип кетти ауз мына мына да адамдар жашап атат мына мына жол болгон мына мына да бир адам жар бар жашайт мына да эки адам бар тип кегенде мына дагы бир кошнабыз үйү мына мына да дагы кошнабыз жашайт наракта дагы бир кошна жашайт мына жол болуп калган эми ошо жерден Onu kurup durup mıyzamsız hareket kıltat mına. Uçurda bul tosmanın artında 4 üy bile üyünü gir albay kalganı jatat. Jaşoçular üylürgü kızıl kitepti 2016 yıl alışkan. Al emi atalgan jerdi mamlekettik kızmatkerler menen jeng içinen sülüşüp satı algan Mamıt Ergeşevka kızıl kitep 2020 yılı berilgen. Jaktoçu Mamıt Ergeşevka berilgen dokument mıyzamsız ekenin aytuuda. Ergeşev Mamıt diken kişige 25 Mart 99 yılı 111 toktom çıkan yer tirkesi bölüm tersinde. Ve o sol tirkeye azı özün men tirkeyen, yer uçağısı, men çiğim deyip darbazasını koyup atan. Darbazasını koyup koyup tür. Eğer darbazasını koyup koyup olsa koğunduk yol böyle darbazasını koyup koyup olsa ondan ki duval meyen kurçak orayın da olan. Eğer de duval kurup kurçaklayan olsa o sol yerde komşular ayırtılar. Biz yüzde güzel bağlamız. Bu mıyzamsız biz kantı bile gireriz. Alardı kupayatta şundan oldu mesele. Teşölü cahtar ne de çöper otat bu boyunçanın? Teşölü otat oldu değil ki akım için çıkarırdık biz değil. Atka minerlerden mıyzamsız hareketlerin açıqa çıkarıp, prezidentke jana atayın kızmattın başçısına kayrılgan karapayım elde, kadastırdın kızmatkerleri korkutup jatkanı belgülü oldu. Biz kişine söylüp durup, prezidentke kayrıldık, Qamchibek Tashiyevge kayrılıp durup, video жасап туруп, YouTube'ga жайлаштырып койсок, кече бизди коркутуп атат үжөч. Азыр ким сүйлөгөн болсо, прокуратурага түштүк, ошо жолдош менен алтын коркутуп атат. Уже биз дагы доканса киришебиз. Ошону ким сүйлөгөн болсо табабыз. Ошондо жанагы жерди бөлүп берген архитекторада иштеген жолдош менен алтын деген киши азыр сиздерди коркутуп жатат, э? Ооба, ооба, доканса киришебиз. Ким сүйлөгөн болсо табат, азыр прокуратура дейт. Ошо жерди сатып жибергенби? Жо, жолду сатып туруп, чек кылып бергенби, ошону такташ үчүн биз кайрылдык да. Жо, белекке бердиби, жо, акчага саттыбы. Азыр эки кошнаны уруштуруп, өздөрү четке чыгып атат. Айыл өкмөттүн бүт замначандыктерин дагы, жумуш жери адис бүт бар келди. 10 киши, по-моему, келди мына жерге чи тактаган. Бирөөсү дагы чечпей кетти. Бирөөсү дагы өзүгөрү чечкен. Биз жогоруда аталган кадастрдын адиси Жолдошбай Рахмановго байланышка чыгып көрдүк. Ал кече прокуратура чакырып, тынчтык келишимге келишкенин айтып, жолду ачып берүүнү убада кылды. Прокуратурага барганбыз кече чакырган эле. Анан мерги келишим менен чечилди же. Ошо жолду ачып бере турган болду ошо кеңири жолду же. Жанагы кошунасынан да жемен алмай болду де тосмон алат, э? Анан кошуна дарбазаны алып, жолун ачып бере турган болду. Aç atıran bazı yolu. Sağız var biz. Aç veriyoruz.
Жер мафиясына байланыштуу талаш буга чейин бир нече жолу катталган. Анын бирине мамлекет башчы өз көзү менен күбө болуп, текшерүү жүргүзүп, бардык күнөөлүүлөрдү жоопко тартууну тапшырган. Депутат депутатына карап агыла. Бул жерде бүт жер саткан мафия 15 жылдан бери бүт бар мафиялашып кеткен да. Сотко да берет, прокурорго да берет, милицияга да берет, алар кырышып айтып, мына ушундай ызычууну жаратып атат. Бул бүгүн эле жаралып аткан ызычуу эмес, деп илгертен бери келип аткан ызычуу. Ошол үчүн эч кимге карабай туруп жооп тартасыңар. Бүгүн дагы жер мафиясынын же жеке кызыкчылыктардын кесепетин карапайым эл тартып, акыйкаттык издөөгө аргасыз. Биз аталган окуяга мындан ары дагы көз салып, жогорудагы аткаминердин сөзүнүн аткарылышын көзөмөлдөп турмакчыбыз.